Ассалому алейкум, Кыргыз Жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биздеги Садыктагы ушул там, туугандар. Талас облусунан, Кумарык айылынан, мурдагы 40 лет айылынан 8ге 9 болгон ушул там сатылууда, туугандар. Участогунун размери 12 сотик, туугандар. Бул жакта эмнелер бар? Бул жакта очокканалары, азыр бизде мода болуп аткан арашан койлорун баксаңыздар болот, туугандар. Сарайлары ушул жака тиешелүү. Мынакей, өзүңүз да көргөндөй, ушул участок. Тамдын размери болсо, туугандар, 8ге 9. Тамдын болсо баасын келишим баада деп хозяиндер сурап атат. Азыр силерге тамдын ичин жакшы кылып тартып берүүгө аракет кылабыз. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Азыр сиздерге тамдын ичин жана кайсы жерде жайгашканын көрсөтүп кетебиз. Тамдын тегерек чекесин жакынында, жакыныраак кылып тартып көрсөтүп берели, туугандар. Мына, анда эмесе үйдүн ичине киребиз, туугандар. Бисмилля деп үйдүн ичине кирдик. Мынакей, киргенде эле, туугандар, бисмилля, ушундай чоң холл, ушундай биякта дивандары менен. Азыр кийинки комнатасына киришип көрсөтөбүз. Бул жагы болсо, туугандар, мынакей, өзүңүз да көргөндөй, чакан кухня. Бул жерде печкасы менен үй ушул жерден жылыйт, туугандар. Кийинки комнатага киребиз. Бизде киргенде ушундай чакан бир бөлмө, комната. Мына бул жагы болсо уктап эс алуучу бир бөлмө. Бул жагы болсо зал экен, туугандар. Азыр үйдүн сыртын, адресин точный жазып айтып кетебиз сиздерге. Бул жагы болсо, мынакей, туугандар, бул үйгө келиш үчүн 40 лет Кумарык айылы, түз киргенде эле ушул жердеги Беш Таш айыл аймагы деген знакты көрө аласыздар. Ушул жерден солго кайрылганда эле, мынакей, эң акыркы үйдү, ушу, мынакей, ушул үйдү көрө аласыздар. Ушул үй, туугандар, биз тартып келген. Азыр, мынакей, баарын тартып көрсөттүк. Кумарык, 40 лет, бул жагынан болсо ар жагы Беш Таш болуп кетет, туугандар. Үй издеп аткан, ушундай кенен жерден үй издеп аткан бир туугандар менен бөлүшүп, лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, туугандар. Каналга катталып, сиздер менен Кыргыз Жарнама YouTube каналы болду. Видео лайк басып, комментарий жазып туруңуздар.